Ассалам алейкум, жамаат. Мына могу мороженонучу өзүңүздөр келип жеп көрбөсөңүздөр болбойт. Эй, бул бир эркек жайдан. Мен өзүм Баткенден болом. Баткенде, Ошто, Бишкекте, баары жакта жеп көргөм. Жалал Абадта мындай мороженое жок биздечи. Даамы вообще мощный экен. Мен еще Ошко барып жеп көргөн эмес и Өзбекстанга барып жеп көргөн эмесмин, бирок Өзбекстанда да жок болуш керек мындайчы даамы. СССР маалындагы мороженоолор болот эле го, андан бир эки эсе жакшы болуп кетиши мүмкүн да, бирок ошондой экен, жакшыраак экен. Бирок даамы жинди экен эркекче. Азыр Италиянын Турин деген шаарында мороженое жеп атам. Мына кичинекей эле, көрдүңүздөр, 1,5 евро экен, 150 сом экен. Еще бунун рожогу бар экен. Азыр буну жеп туруп, рожогун да жеп көрөм и отзыв айтам. Рожогунун мындай камыры, нанын вкусун билиш керек да. Ошону алам деп, мынаны алып, чоңураак деп алып алыпмын да. Ошо азыр мына жеп бүтүп кирип, рожок алып жейм и отзыв айтам.